28 сегизинчи апрель күнү укук коргоо органдары тарабынан кумтөр голд ишканасынын кеңсеси тинтүүгө алынды муну утурлай башкы прокуратура қаржылық мыйзам бузууга байланыштуу кумтөрдүн жетекчилери менен тергөө иштери жүргүзүлөт деген маалымат тарады бул өз кезегинде компаниянын эки жетекчисинин тышка чыгып кетүүсүнө дал келди сүйлөшүүнүн мындай нук менен улануусуна эмне себеп бул аракеттер өлкөгө инвестиция салууну қалған чет элдиктерди чочулатпайбы нтс каналынын түз эфиринде Қайчы пикер программасы анын алып баруучусу мен мирбек айтыкеев саламатсыздарбы студиянын бүгүнкү коноктору жогорку 3 үчүнчү жана төртүнчү чакырылышындагы төрагасынын орун басары кубанычбек исабеков жана экономика илимдеринин докторы жумакадыр акениев мырзалар саламатсыздарбы урматтуу телекөрүүчүлөр Сіздер бүгүнкү талкууланып жатқан тема бойынша экранға чыккан суроого кырк төрт ноль беш номер арқылы өзіңіздің көз карашыңызды билдирсеңиз болот эгерде сиз десеңіз десеңиз бир жоқ десеңиз эки деген санды гана терип туруп жөнөтүшүңүз керек алгачкы суроону кубанычбек мырза сизден баштасак кумтөрдүн айланасындагы акыркы болуп жаткан окуяларга мындай кандай баа берет элеңиз ушул кумтөрдү мындай ичтен көп иликтеп изилдеп жүргөн адам катары эми бул азыр бийлик жасап аткан иш сөзсүз түрдө башкы прокуратура бул маселени эң жогорку бийлик менен макулдашты болбосо кумтөргө мындай өзгөчө чечкиндүү кадамдардын бири тинтүү жасаш башкы офисинде бул жөнөкөй иш эмес бюджеттин бир эң ири төлөөчүлөрүнүн бири кумтөр болуп эсептелет анын үстүнө азыр бюджет кандай талаш тартыш болуп атканы жетишпей атканы баарыбызга белгилүү ошол маалда бул бюджетти толтура турган ишкананын офисинде тинтүү жөнөкөй эле бир күндө ойлонуп чыгарылган жок анын үстүнө маалымат жана фактылар бар үчүн тинтүү болду деп эсептейм болбосо эч кандай күнөөсү жок болсо эки вице президенти эмне үчүн качып кетишти отпускада демиш болуптур бир эле маалда экөө отпуска оформить этип кеткен болбойт да мисалы бирөө кетсе экинчиси санын ордун басып анын милдетин аткарат бизде деле мисалы жогорку кеңештин төрагасы кетсе бири бирибиздин ордубузду замечать етчибиз дагы же орун басары кетсе бир күнү ал эс алат андан кийин бир айдан кийин экинчиси да Ondan bu yerde söz türde faktlar var. Demek eşekten üç uçağdaylar var. var. Cana faktlar da var. Eğer bizden birlik hukuk organları ayağına çeyin çıkarsa bu işte. Yol hmm. olsa içine dağım ne diye şehir eken de gendeyi olup ayağı yok. Misalı bizde e, birlikte de şunda olup kalmadı. Hükümet misalı birinci yanvardan. 31 Mart kaçayın lisenize bergen dağı emine gelir bir gütüylerdü payda kılgan olup kaldı da. Anan giyin hiç nersesi çoğulu bayağı bir, мөңгүлөр мыйзамы өтпөй турса деле жылдын аягына чейин мөңгүлөрүңөр жөнүндө силер эмне кылсаңар ошол ылам мен чихайть эткен жокмун деп жылдын аягына чейин узатып койгондой болуп калбасын да демек ошол тинтүүлөрдү мындай туура эле көрүп атасыз бүгүнкү эгер фактылары болсо аягына чейин чыгарса мен юрист катары айтканда бул л кишилерге анда сөзсүз түрдө баатырлыкты бериш керек жок эле дегенде болбосо кээ бир пьеса жазгандар деле баатыр болуп атат анан экономикага зор үлүш алып келгендер болсо жүрөт Бұл биринчиден экинчиден эгер керек болсо андай фактылар бар мисалы салықтан, бажы төлөмдөрүнөн качкандыгы ал тургай өзүңүздөр билесиздер мисалы жер налогун дагы төлөшкөн эмес как будто булар алтын казбай эле чочко багып жүргөндөй мамиле кылышкан да ошол фактыларды колдонсо дүйнөсүндө мисалы экология жагына кемчиликтер кетирсе нарушение келтирсе жана бажы салык төлөмдөрүн төлөбөсө адам өлтүргөндөн кийинки эле эң чоң жазаны ошолор алат андай фактылар менен барса анда бул колдоого татыктуу деп эсептейм жумакадыр мырза мында экономист катары айтсаңыз буга окшогон аракеттер өлкөнүн инвестициялык климатына доо кетирбейби эми мындай да бир чети ошондой дагы сөздөр чыгып атат мына күмтөр бул көрсөткүч күчгүдөй депчи ошо күмтөр кандай болсо калгандар деп мен мисалы кошулуп кетет элем да кубанычбек мырзанын сөзүнө күмтөр бул вообще эле тийбескиз бир мамлекет болчу да мамлекеттин ичине мына күмтөр жумуш иштеп баштаганда мен бир жылдары улуттук сат комитетинин төрагасы катары бир да жолу барып ошо эмне кылып атышат деп ошого сат алып барлап койгом да айткан вообще силердин ишиңер жок күмтөр менен башка иштерди жаза бергиле депчи себеби мына көп жылдардан бери биздин ошо жетекчиликтен баштап күмтөрдү мындай туура жол менен ордына, ордуна биз азыр уже эме болуп атабыз кандай жол менен кел ошон үчүн мен ойлойм мына ойлойм ушу кумтөрдүн тарыхында биринчи жолу ошондой бир азыр жанагындай өзі тапшырма берилбесе да укук органдар келип текшерип атат мисалы ошо текшерүүнүн арты менен Жанағындай фактылар далилденсе анда мен ойлойм бұл ошол жанағы себеп болады, Қейінкі, мұрынқу, жұмышқа қарата, қарата, бойынша, да кийинки мурунку азыркы жумушка қарата, кумтөргө қарата жанагындай бір чара көрүш боюнча да Бұл мен ойлойм эч кандай мындан коркпош керек мекеме тура иштеп атса бардық тура тура болса, бул Жанағы емес. эмес жанагы текшерүүнүн жыйынтыгы айтылат да деп а бир чети сөзсүз керек себе іштемесе, чындап айтканда жалаң эле ички дүң продукция эмес жанагы бюджетке да төрт миңби ошого жакын адамдар иштеп атат налогун төлөп атат анан мындай туура жол менен иштечү бизге мекеме керек себеби бюджетке да тартыштык болуп атат но негизи туура эмес болсо мен ойлойм бул жерден баягы күмтөрдүн маселесине чекит коюп мына туура жолго нукка буруп күмтөрдү мына кыргызстандын кызыкчылыгына буруш керекпиз да буга чейин ошондой болбой жатат да ошол эле учурда мына өткөн жумада ә, центра президенти фрэнк херберт деген мырза ә, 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 айрым маалымат каражаттарына берген маегинде ишкананын ә, кыргызстандын расмийлеринен корко тургандай эч кандай кылмыштуу аракеттери жок баардык иштер эки миң тогузунчу жылкы келишим боюнча мыйзамдын негизинде жүрүп жатканын айтып атпайбы эми биз сонун билебиз да эки үчүнчү жылы кандай келишим болгон эки миң тогузунчу жылы кандай келишим болгон кимдер катышкан кандай чечимдер чыккан ал мисалы канадалык тарап жактан туура болуп эсептелет алар укмуштай чоң пайда көрүп атат да күмтөрдүн арты менен а мисалы кыргызстан ал пайданы көрө албай жатат биз көрө албай жатабыз ошон үчүн азыр эки миң онунчу жылы бийлик алмашканда жана беш партия бийликке келгенде бешинчи чакырууга баардыгынын программасында бар болчу биз келсек сөзсүз түрдө күмтөрдү кызыкчылык үчүн иштетебиз депчи бир да чечим кабыл алынган жок да мына алтынчы чакырылышка өттү жарым жылдан өтүп өтүп атат эч кандай чечим жок мына бир тараптуу өкмөт чыкты жанагы өзүнүн баягы түзүп аткан келишиминен бирок жыйынтыкка чыккан жок бүгүнкү күндө да эч кандай чечим алынган жок да демек учурда иштеп аткан баягы мыйзамдуу деп эки жак эки тарап таанып аткан документтин мүчүлүштүктөрү бар э сөзсүз түрндө бар анан мен ойлойм бул эми мына азыр алтынчы премьер министр келип атат мен ойлойм ушул өкмөттүн жумушунун башталышы же кандай жакшы иштеп атканы ошол күмтөрдөн мисалы күмтөрдүн маселесин туура нукка буруп азыр кумтөрдү мына кыргызстандын кызыкчылыгына бурса анда мен айтсам болот бул өкмөт анда өзүнүн анча мынча бир аз туура ишин баштады деп анан эч кандай мен ойлойм эмеден коркпош керек айтып атат тиги туура эмес иштеп аткан ишкананы эмне үчүн биз аны бирдеме болсо бюджетке тийбей калабы же деп коркуш керекпиз биздин эгемендүү мамлекетпиз биздин мыйзамдын негизинде иштеш керек да бул мекеме ошол ишкананын жанагы директору же президенти херберт мырзанын айтканына кандай баа берет элеңиз ушу учурда абалды мисалы азыр бизде мода болуп калган мурунку бийлик деле жамандашычы анан бирок бул бизде азыр жыйырма тогузунчу премьер министр иштеп атат бир тобунун кетиши кумтөр менен байланыштуу жарымынан көбүнүнчү кумтөрдүн тарыхында жыйырма тогузунчу премьер министр и премьер министрлердин тарыхында да кумтөр менен бирге болуп келген мисалы ошол эле апас жумагулович кол койгон ошол эле тиги мисалы исанов кол койбой койгон каршы болгон ал премьер министр дагы бир белгисиз эмгиче чейин аныкталбаган өлүмгө дуушар болгон андан кейін турсунбек чыңгышв жана башкалардын баары кол Емі бұл жерде муну аяғына чейин чыгарбаса эл аралык сотторға берсе да утулуп калышыбыз мүмкүн Аяғына чейин шығарыш керек сөзсіз. Мысалы, мен кейбір дәлелдерді айтып берсем коомчулук билиш үчүнчү бизде бийлик өкмөт эмнегедир жашырып жүрөт что бізде центраға құмтор құмтор жалғыз центераны багып атат бүгүнкү күндө центеранын эсеп кысап азыр беш жүз элүү миллион доллар турат жатат кыргызстанда жок акча болчу анан алар камсыздандыруудан өткөн бир нерсе болсо эл аралык камсыздандыруу уюмунан өзүнүн дагы акчасын чыгарып алат и дагы бир жолу бар бул эл аралык соттон утуп коюшу мүмкүн кыргызстанды уттурбаш үчүн азыркы укук коргоо органдары мына ушундай кадамга баргандан кийин далилдерин камдабаш керек далилдердин бирин мен айтып берейин макул иш козгосун бизде кырк төрт кыргыздын жарамы жараны өлдү кумтөрдөнчү жүз элүүгө жакыны инвалид болуп калды бизге негизи эң баалуу элдин ден соолугу келечеги алтынсыз деле оокат кылганбыз анан экологиябызды сактап ушу элдин келечегин ойлосок талапты катуу коюшубуз керек эле эгер башка бир ишканада ушунча кишинин өлүп инвалид болгону барбы эмне үчүн алардын жетекчилигине күнөөсү бар кезде дагы эч кандай иш козголгон эмес мисалы борбордук карьердин түндүк жак бети кулаган урап келип киши басып өлгөн бала бакырасы калды бир тобу эмгиче чейин компенсациясын ала албай жүрөт бир тобу инвалидность боюнча дагы тиешелүү ошо компенсация пенсиясын ала албай жүрөт бул эмне кылмыш эмеспи дагы бир нерсени айтайын эмнегедир кыргыз өкмөтү жашырып жүрөт биз центарадан чыгып кетели деген менде ой жок айтып берейин эмне үчүн дегенде себеби кумтөрдүн эсебинин эсебинен туркияда алтын кени сатылып алынган тывада российский федерациясында да россия федерациясында да алтын кени бар азыр өздөштүрө башташты а эмне үчүн биздин эл мындан кур калышы керек бизге жетпей турган учурда дагы бир мисал айтып коеюн невада штатында америкада рентгени бар эле центерага кирген биз барып текшергенде ошол жерде уже отуз жети пайызын сатып жиберген экен мен далилдегенге мүмкүнчүлүгүм жетпей калды революция болуп интерпол аркылуу издешип атканбыз ошол жүз проценттин отуз сатып жиберген экен бир даг тыйын түшкөн эмес анан убактылуу өкмөт келгенден кийин рентгени толугу менен сатылып кетті кайра эле канаданын барик колд компаниясына бир тыйын отуз үч пайыз акциябыз туруп отуз үч тыйын алган жокпуз бул эмне коррупция эмеспи кайда кетти муну эмне үчүн центерага кирген бооро гатцурт деген монголияда гендер бар болчу алардын запастарын көбөйтүп туруп кумтөрдү ылдыйлатып баягы акаевдин убагында эки ә... миң үчүнчү жылы декабрда танаев кол койгон негізінде негизинде биз ошол кендерге дагы кыргызстандын үлүшү пайда болгон бирок гатцурт кени бир да күн иштеген жок и Боро бородон кырк тонна алтын казылып алынды 42 тыйыны кыргызстанга түшкөн жок отуз үч пайызы биздики болуп турса дагы бул факт эмес бекен андан сырткары база төлөмдөрүнөн качкан фактылар болгон мисалы эски техникаларын саткан сатканга эч кандай акысы жок себеби алар растаможкадан өткөн эмес аны сатыш үчүн же металлом кылып сатыш үчүн убагында эмне унчукпадыңар дешиңер мүмкүн биз аны көтөргөнбүз бажы кызматы дагы иш козгогон кийин эки жак келишим менен сүйлөшүп алды деп биразын төлөп коюп качып кетишти да буларчы дагы башка фактылар далилдерибиз бар керек болсо укук органдарына биз жардам берүүгө даярбыз азыр бизде кыскача тыныгуу андан кийин берүүбүзү улантат эки миң онунчу жылдан бері мына жумакадыр мырза сізге сұрауда да алтынчы өкмөт мына иштеп атат толук кандуу шайланып иштегендерин эске алганда алардын акыркы үчөөнүн учурунда ушу кумтөр маселесин чечүүгө убадалар болуп анан аткаруу аракеттери дагы мына аны аягына чыгуу аракеттери даг кандайдыр бир деңгээлде болгондой болду бирок эмнегедир бир кадамда жылышты байкаган жокпуз да буга эмне себеп деп ойлойсуз мындай да мисалы мына эми бир адамга сунуш берет да сен премьер министр болосуң болбойсуңу деп анан ошол адам ошо премьерликке макулдукту бере алганда ошо күмтөрдү биринчи маселеге коюш керек да чече аламбы чече албайм деп колунан келе турган болсо жанагындай саясий жанагындай чечкиндүк анда барса болот барбаса бул сөзсүз түрндө бир жылдан кийин бул кетчү премьер министр болуп эсептелет да эми жана сөздүн башында айтылып калды экономист катары мына баардыгына белгилүү үч жүз тоннадан ашык эритилди да алтын где то үч жүз жыйырма тоннанын тегерегинде орто эсеп менен алганда шо могул жылдардын баардыгында кээ бир кезде алтындын баасы ылдый кетти көтөрүлдү азыр анча мынча көтөрүлүп атат мын тескин түрүндө көтөрүлүп атат ошондо да орто эсеп менен өткөндө эсептесек бир жыйырма алты доллар граммы ошону эле жанагы үч жүз бирдеме тоннага көбөйткөндө ушу сегиз миллиард доллардын тегерегинде алтын ээритилди да эми эң эле көп болсо ушу эки жарым миллиард кетти жанагы ошо фабрикасына башкасына ошо биринчи келишим боюнча алтымыш алты пайызы кыргызстандыкы болмок эле да қанша алды қырғызстан баштагандан кийин ооба кыргызстандыкы канча эми мен орто ортасын алып атам да бір уақыттарда баяғы алтындын басылды ылдый болуп а бір уақыттарда өйде болады азырқыда емес бір уақыттарда убактарда доллардан ашып атты да ошон үчүн орто эсеп менен алганда жыйырма алты менен ошончо эритилди каякка кетти ошон үчүн мен ойлойм буну эми ар бирөө эч ким деле кыргызстанда мен ойлойм жатка билип калышты күмтөр эмне экенинчи ошо ошо ортого отуруп алып анан мына мен айтат элем мен сөзгө кошат элем жанагы азыркы биздин укук органдары абдан чечкиндүү иштеп бүт баарын алып чыгып ошолордун күнөөлөрүн далилдеп туура эмес акча чыгарылган деп эми анча четин угуп калдык жана эки жүз миллион доллар эки жүз миллион доллар уже белгилүү болуп калды андан тышкары дагы туура эмес чечилген жана азыр кубанычбек мырза айтып аткандай тетиги монголиядан алган он сегиз тонна алтындан кыргызстанга эчтеке тийген жок хотя чечим мүмкүн болгон кырк эки тонн кырк эки тонна алтындан эчтеке тийген жок деп ошонун баардыгы далилденсе мен ойлойм ошонун негизинде кыргызстан демилге жазап, ушу кумтөрдү туура эмес иштеп атат сотко берсе болот да керек болсо любой деңгээлде сотко эл аралыкка башка соттор деле сөзсүз түрүндө эле эмне үчүн кумтөрдүн пайдасын чечиш керек карайт ошу менен мына кумтөрдү туура нукка буруп азырынча себеби дагы бир топ алтын бар ал жерде жана божомолдо алтын менен ошо 1000 тоннанын тегерегинде дагы алтын бар анын баардыгы дагы келечекте иштеш керек мүмкүн андан да көптүр дагы чагылдыруу жүргөз иштердин жанагы эмелери бар аянттары ал жерден да болушу мүмкүн да мен ойлойм ушундай эле бир ар бир өкмөт өзі мындай чечкиндүү алып барып жанагындай ары же бери дебей анан бул жерден сөзсүз түрдө мына депутаттардын дагы мындай чечкиндүүгү керек да себеби менин билишим боюнча бешинчи чакырылыш депутаттар бир да жолу ошо аягына чейин чыгарлган жок да баардыгын ошо өкмөткө жумшап жоопкерчиликтен кетип мына азыр эми көрөбүз го азыр мына кайра келди алты партия кандай чечим келэрин мен ойлойт элем ушу кумтөрдүн маселесин парламент чечпесе өкмөт чечпесе анда сөзсүз түрдө керек болсо парламент отставка кериш керек да чечпесе даже ошондой маселе коюш керек чечилбей атканына эмне себеп болот биринчиден элбизбилиш керек чарба экономика маселелери бул өкмөттүкү анан келишим алып келсе жогорку кеңеш же макул дейт же жок дейт аны азыр биздин убагыбызда мындай парламенттик бийлик жок болчу биздин убагыбыздачы эми мен баягы эки жол шайлап эки жол чакырыш болгону менен экөөнү кошкондо төрт жыл он айда иштедим анан кеп ә, анда біз биз әрекет аракетти жасаганбыз негизи ә, ә, бұл инвестиция бұл адамдың қаржы жағы, финансы жағы, бұл адамдын денесиндеги қан тамырнын ішінде чуркаган канга барабар да биз инвестиция бізге өте керек бирок инвестиция келгенде инвесторлардың әлі чөнтөгүнө емес, бірінші қырғыз элине андан кийин инвестор дагы кур керек да муну көзөмөлгө алып алар менен келишим түзүп иштете турган бул өкмөт азыр эмнегедир элдин баары эле айтат 13%, процент анан плюс бир процент депчи он үч процент бюджетке ысык өнүгүү фондусуна бир процент ә а берки төрт процент кайда мисалы на развитие минерально сырьевой базы деген ошол эле кендин коопсуздугу жагына аны туура жанагы жол жана социалдык жана киши өлгөн тияк бияктардын баарына бул на развитие дегенден кийин бул мына жантөрө сатыбалдиев парламентте эме кырып атканда мага да мүмкүнчүлүк беришпей койгон отчет берип ушу кумтөрдү бекитип атканда андан кийин айткан бүттү мага башка кереги жок биз өзүбүз түзөбүз деп элүү элүү дегендечи ошондо мен суроо берсем жанагы на развитие болуп төрт пайызы бул миллиарддаган сомдор кайда кетти эмне болгону белгисиз аны өкмөт бекитиши керек болчу ал жөнүндө эмне бір сөз болды. андан сыртқары мен дағы бір ааештимди ачып коюн Пардон. Кімдер Қырғызстаннан катышты мен билбейм деп президент айтып атат мүмкін мүмкүн депчи мисалы алмазбек шаршенович Шаттанбаев премьер министр болып тұрғанда аракет қылып тұрып, Центран вице президентинин бирөө кыргызстандан болду андан сырткары эки миң тогузунчу жылы келишимдин негизинде эки директорлор бар мурун бирөө эле кыргыз алтынын президенти бар болчу анан неме үчөө биригип үч тыйындай мына мақұл біз жаманбыз 2010 миң онунчу жылы ревоюция болду үч тыйындай бир пайда алып келген жоқ. жана Қырғыстан жағынан ким бар екенін, мисалы өкмөт басшы, тапшырма берсе жылдың аяғында дивиденд төлөнүп атат ошону төленді, ну нука Қырғыстаннан жағынан ким бар екен деп койсо алып чыгыш оңой да эгер ага каалоо болсо өкмөт демек каалоо жок деп атасыз эми белгілі болып болуп турат да мисалы сіз акционер болсаңыз, сіз аласыз да акчаны бияктан алар да которот да сізге. счетуңузга же даана акча береби сиз кол коюп аласыз документиңиздин негизинде тогуз бүтүн ондон пайызы центера кеткен бұл. бк акаевка балдарына күйөө балдарына жана башкаларгачы азыр аз қалды. Қысқаша айтып кетсеңіздер, алдыда эмнелер жазаш керек ошо ошо өкмөт парламент жана башка органдар эмне жазыш керек биринчиден мына укук органдар баштадыбы муну болсо чала була текшерип тыштап коюп баягы айтылгандай биз мындай силерге сигнал берип атабыз бирдеме дебесеңер ошол боюнча анда катуу кетесиңер детпей до конца бүтүрүш керек да эми бул жерде комплексүү түрүндө керек болсо мүмкүн даже жаран мына керек болсо мына кубанычбек сатиниевич деле пайдаланса болот да мына канча материалдар бар момундай китеп чыгарып атат эмне үчүн барып артынан эмеспеш керек тем более алар деле жооп берсин мына жарандык коомдон дагы качыш керек да мына күмтөрдү элге туура түшүнүп туура нукка чечмейинче мен ойлойм биздин экономика өркүндөбөйт да кыскача эки сөз менен айтсаңыз эмне кылыш керек жыйынтыгын сөз чыгарыш керек мамлекеттин пайдасына болбосо башкы прокурор болуп туруп жанагылардын баарын жоопко тартыш керек себеби андай жөн эле мындай орусча айтканда вымогатьэтип же бир нерсе оюн ойнобой бул жердечи анан экинчиден ә, сөз түрдө кыргызстандын пайдасына чечиле турган чечимге алып келиш керек дагы анан эч кандай зыяны тийбегидей кылыш керек бизге урматтуу телекөрүүчүлөр биздин убакыт соңуна келди биз баягы ә, программанын башында ошол кумтөрдүн иштерин баягы тинтүү жүргүзүү туурабы деген суроону таштаганбыз ооба деп жетимиш беш пайыз жок деп жыйырма беш пайыз бизге ә, смс билдирүү болгону маалымат келип түшүүдө сиздер кайчып пикер программасын көрдүңүздөр биз бүгүн кумтөр кенинин айланасында түзүлгөн акыркы кырдаалды талкууга алдык ага жогорку кеңештин төрагасынын мурдагы орун басары кубанычбек исабеков жана экономика илимдеринин доктору жумакадыр акенеев мырзалар катышты берүүнү мен мирбек айтекеев алып бардым кечиңиздер көңүлдүү улансын